кыргыз телевидениеси жана радиосу жаркын тарыхка ээ жана улуттук маданияттын бир бөлүгү коомдун күзгүсү көгүлтүр эфир аркылуу өлкө калкынын жана алардын мүмкүнчүлүктөрүн жаратмандыкка багыттоого жөндөмдүү зор күч катары кабылданып келет утрк кызматкерлери күн түн дебей мамлекеттин жүргүзгөн саясатын экономикасын социалдык чөйрөсүн айыл чарбасы сыяктуу деги эле баардык тармакты кеңири чагылдырып коомду өнүктүрүүгө агартуучулукка зор салым кошуп келеттелевиды техникалық сыноосун баштайт бир кылымга тете тарыхында телерадио корпорация жолды жолду басып өттү союз учурунда советтик идеологиянын негизги куралы катары иштеп келсе кыргызстан эгемен алган жылдан тарта мамлекеттин түптөлүшүнө телчигишине көмөк көрсөтүп өлкөнүн үнү жана жүзү болду ал арада утрк байсалдуу жолду басып өтүп бир канча жолу мамлекеттик улуттук коомдук деген макамдарга ээ болду быйыл мамлекет башчысы садыр жапаровдун жарлыгы менен улуттук деген макам берилди ушул тапта утрк өлкөдөгү жалпыга маалымдоо каражаттарынын ичинен өзгөчө орунду ээлейт бүгүнкү күндө маалыматтык мейкиндикти өнүктүрүү максатында корпорация маалыматтык маданиятты агартуу жана билим берүү интеграция ошондой эле калкты мамлекеттик саясат менен ишенимдүү камсыз кылуу сыяктуу жогорку вазийпаны аркалап келет мындан сырткары карамагындагы алты канал жана үч радио аркылуу өлкөдөгү баардык улуттук социалдык топторго багытталган программаларды даярдап инсандарды ар тараптуу өнүктүрүүгө элдин маданий деңгээлин көтөрүүгө зор салым кошуп келатат кыргыз радиосу улуттук жана дүйнөлүк маданияттын окуяларынан кабардар болууну каалагандар үчүн ошол эле мезгилде музыка театр кино тууралуу маалыматтык көңүл алчуучу программаларды камтыган таанып билүүчүлүккө багытталган радио станция кыргыз радиосу дегенде улуттук анан дүйнөлүк маданияттан дүйнөлүк адабияттан биздин улуттук адабиятыбыздан маалымат алабыз дегендер үчүн мына ошондон кабардар болобуз дегендер үчүн бұл ушундай ылайыкташкан радиостанция мына бул техника аркылуу радиодон эфирге чыгып аткан баардык уктуруулардын бардыгы дал ушул техникалар аркылуу көзөмөлдөнөт мына бул жерде болсо телефондук гибрид деп коет бул жерде компьютерлерди көрүп жатасыздар бул жабдыктар 1996- жылдан бери эч кандай жаңыртыла элек жада калса айрым техникалар ушул совет мезгилинен бери иштеп келе жаткандыгын айтышууда өлкө башчысы дагы ушул утркга келген мезгилде дал ушул техникаларды жаңыртуусуна көңүл бурулат деп убадасын берди эгерде бул техникалар 100 пайызга болбосо дагы жетимиш сексен жаңырып кала турган болсо анда радио сапаты да бир топ жогоруламак бул жерде кесиптештеринин дагы иши бир топ жеңилип ә, жеңилдеп автоматташтырылууга жол ачылмак биринчи радиодо кыргызстан маалымат талдоопрограммасын биринчи радио маалыматтык радио берүү катары өлкөнүн маалымат коопсуздугун камсыз кылуу багытында саясатты ишке ашырып келет өлкөдөгү саясий экономикалык жана маданий спорт жаңылыктарын суткасына он сегиз саат бою чыгып бүтүндөй өлкөнүн аймагына өз учурунда так жана толук жеткирүүчү жалгыз радио бул ошол биринчи радиого тиешелүү бешинчи студия бул жерде тематикалық бағыттағы уктуруулар даярдалат биздин радиого тиешелүү жүрүңүздөр көрсөтөйүн алтын студиябыз бар Бұл бұл болсо биздин радиого алтын алтынчы жүріңіздер. мурда биз биринчи радиодогу жаңылыктарды автоунаадан кетип баратып же болбосо үйүбүздөн же жумушубуздан атайын радиолордон гана уга турган болсок азыр болсо биз маалыматтарды угуу менен бирге көрүүгө даы мүмкүнчүлүк түзүлдү ал үчүн биринчи радионун социалдык тармактардагы баракчасы аркылуу мындай онлайн чагылдырып турулат экен бул биринчи радиодогу онлайн чагылдыруулар дал ушундай жаңыланган камера менен жабдылыптыр биринчи радиодо эки студия бара турган болсо анын баардыгында тең ушундай онлайн көрсөтүүчү камералар турат тагдыр тушкылган миң кыял радиосу утркнын башка башқа эфирдик берүүлөрүнүн бөлүнүшү менен айырмаланып турат уктурууларнын 80 пайызы музыка 20 пайызы маалыматтан туруп программаларды музыкалык маалыматтык форматтын принциптерин сактоо менен кыргыз тилинде гана даярдайт жамаат жаңы долбоордун үстүндө изденип эфирге даярдап келишет ошол эле учурда радионун дүзін чагылдырып турган роликтер учурга мезгилге лайық маал менен жаңыланып турат аудиториябыз бул жайдары жашоо жашаган адамдар үчүн арналат бүгүнкү күндө кыргызстандын баардык аймагында эфирге чыгабыз бизде эртең мененки программабыз бар оюн зоок программаларыбыз бар жана куттуктоо программаларыбыз бар мындан сырткары баягыл майрам даталуу күндөргө арналган уктурууларды чыгарып турабыз бирок ар дайым эмес биздин аудиторияга керек болгондорду гана чыгарабыз ушул тапта технологиянын өнүгүшүнө жана телекөрсөтүүнүн күч алышына карабастан бутунан туруп артта калбоого жетишти чындыгында радио дүйнөдөгү көптөгөн адамдардын күнүмдүк жашоосунун бир бөлүгү болуп калуу үчүн кеңири жеткиликтүүлүк менен заманбап жабдыктар болушу керек радио цехин борбордук аппаратный болуп эсептелет бул жабдыктар илгери сексен үчүнчү жылы чехословакиядан тесла заводунан чыккан аппаратура болуп эсептелет ошондо кырк жыл иштеди кырк жылдын ичинде азыркы күндө физикалык жактан да моралдык жактан да эскилиги жетип бизде мындай бир ошо биздин кыргыз радиосунун биринчи радионун мин кыял фмдин токтоп калуу коркунучун жаратып атат эрте келдиңизби чи ооруп калдыбы утркнын котормо студиясы телеканалдын алдында биринчилерден болуп уюштурулган негизги максаты чет тилдердеги мультипликациялык көркөм илимий таанып билүүчүлүк даректүү жана расмий тасмаларды кыргыз тилине которуп жана үндөрүн толук коштоп көрүүчүлөргө тартуулайт ачылгандан бери миңден ашуун мультипликациялык эки миңге чукул илимий таанып билүүчүлүк жана жүздөн ашык көркөм тасмаларды которуп элге жеткиришкен өлкөдөгү эстрада жаатында сапаттуу контент жасаган телеканалдардын сап башында утркнын музыка каналы турат аткаруучулар жылдар бою тыгыз иштешип тарткан клиптерин телеканал аркылуу кеңири коомчулукка жайылтат арасынан түрдүү номинация боюнча мыктыларды аныктап коюу телеканалдын аброюн дагы бекемдеп келет музыка бул музыкалык каналдар арасынан санарипке кирген жалгыз телеканал болгондуктан кыргызстандын ар бир жашоочусуна жеткиликтүү телеканал бул жагдай аркылуу телеканалдын аудиториясы кыргызстандын токсон сегиз пайыз көрүүчүлөрүн камтыйт азыркы тартылып жаткан рт музыкасыгғы Uуда бирsaчаңа гиrip ккеліген 2023-ü жылдын 1inci январнда geçинде ошу biz сүйктү телегор үчларө эфиргетартыланаты. спорт телеканалы дүйнөлүк жана республикалык спорттук мелдештерди утркнын спорт каналы кыргызстандагы биринчи спорт көрсөтүүлөрүн чагылдырган телеканал телеканалдын максаты адамдарды дени сак жашоого үндөгөн спорт берүүлөрүн жайылтуу болуп саналат аш ди форматында эфирге чыга турган аппараттык студиясы заманбап санариптик техникалар менен камсыздалган мындай аракеттер санариптик телеканалдардын арасынан маанилүү статусту бере алат жыйырма төрт саат бою кыргызстандын элине кыргызстанда болуп жаткан жана дүйнөдө болуп жаткан эң маанилүү окуяларды көрсөтүүдөбүз кыш мезгили азыр биз мынакей өзүңүздөр көрүп атасыздар муз үстүндө бийлөө боюнча гран прини көрсөтүп атабыз алдыда биатлондор башталат андан сырткары шорт трек конкобежный спорт мына ушундай спорттун түрлөрүн көптөгөн түрлөрүн биз мына ушул кышкы эфирдик сеткабыз менен толуктайбыз баластан телеканалы түз эфирге чыгуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп балдар үчүн мультфильмдер кыргыз тилине которулду баластан мектеп жашына чейинки жана мектептин башталгыч ошондой эле ортоңку класстарында окуган балдарга арналган кыргызстандагы эң алгачкы балдар каналы таалим тарбиялык мааниси бар билим алуу жана таанып билүү багытындагы программалар ошондой эле кино мультфильмдер көрсөтүлөт баластан каналы бир гана балдар үчүн эмес ата энелер үчүн дагы маанилүү маалымат булагы болуп саналат балдар үчүн бир топ долбоорлорду биз ишке ашырып келдик көптөгөн бүгүнкү күндө бизде эң популярдуу болуп жаткан сен мыктысың долбоорун айтып кетсек болот бул негизи эң биринчи жолу германияда эки миң он биринчи жылы пайда болгон долбоор андан кийин америка франция ошентип отуруп эки миң он алтынчы жылы бул россиянын телеканалдарына да келип жеткен анан быйыл ушу президент садыр жапаровдун колдоосу менен улуттук биринчи каналдын баластан каналы дагы ишке ашырууга мүмкүнчүлүк алды көптөгөн жүздөгөн балдар белектерди алып кубанып андан ары дагы өздөрүнүн талантын өстүрүүгө шыктанып тырган учуру бул жер болсо утркнын жер төлөсүндө жайгашкан алтын казынанын дагы бир чоң бөлүмүндө турабыз өзүңүздөр көрүп тургандай бул жерде эң баалуу деген материалдардын баардыгы феромагниттик пленкага жазылып ушул жерде сакталат экен мына бул менин колумдагы бул пленкада болсо саякбай каралаевдин айтуусундагы манас айтуусундагы ушундай кырк жети пленка сакталыптыр муну биздин режиссерубуз турсун нуралиев тартып бардығы болып 15 саты түзген 47 кырк пленка дал ұшыл жерде сақталған, мындан башқа дағы көп материалдар балу материалдар ұшыл ә, ферон пленкаға тартылып келінген москвадан ташкенттен жана Алматыдан бери чогултулуп келип дал ушул ктркнын алтын қазынасында бүгүнкү күнгө чейин түп нускасы сакталып турат утркнын негизги байлыгы 90 жыл бойы топ топтолуп келетқан алтын казынадагы баалуу ұқтырулар жана көрсөтүүлөр атактуу инсандар менен майектер, көркөм окуулар спектаклдер постановкалар музыкалық чыгармалар сыяктуу өз өрежесіне лайық көздүн карегинде аяр сакталат башта ұқтырулар атайын лентага сакталса кийин техникалык мүмкүнчүлүктөр кеңейгенде компакт дистерге көчүрүлдү ар кандай айтып коюшат булардын эми эмне кереги бар деп булар да керек бул оригинал катары түп нуска катары калыш керек баары бир ошол түп нусканын азыр сиздер көрүп аткандай каталогко көчүрүп атканда дагы ушул түп нуска аркылуу жазылып атат андан сырткары ошо санарипке көчүргөндө дагы бул оригиналдар боюнча сакталат утркны реформалоонун алкагында ачылган мына жаңы медиа жана смм башкармалыгы өзүнчө кеңсеге мындай бөлүнүп чыкты өзүңүздөр көрүп турасыздар ушул тапта бул жерде отуздан ашык смм адистери иштеп жатат смм адистер ушул тапта жыйырма төрт саат бою ушул жерде отурушат да отркга тиешелүү беш каналга чыккан ар кандай маалыматтардын баардыгын күнү түнү бою ушул жерден сайт аркылуу социалдык тармактардын баардык баракчаларына жарыялап турушат утрк карамагында жигердүү жамаат куруп аудиторияны өзүнө тартуунун заманбап ыкмаларын колдонуу менен жаңы медиа жана смм башкармалыгы түзүлгөн социалдык тармактарга жайгаштырыла турган видеолорду даярдоодо зарыл болгон жөнөкөй бирок маанилүү аспектилер эске алынып утркнын социалдык коомчулугунун түптөлүшү жана өсүшү үчүн үзгүлтүксүз контент жарыяланууда адамдын санын көбөйүшү менен соц тармактын баардык баракчаларында ктрканын утркнын материалдары жайылтылууда ушул эле TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Алғашқы жетішкендіктер бұл Баластан телеканалының проектілері ә, алды миллиондың ашты. Ә, ең асты деген көрімділік бұл 70 мін, 80 мін болқалында. ошентип улуттук телерадио берүү корпорация дээрлик бир кылымга тете тарыхты артта калтырып өлкөбүзгө радио жана теле тармагы калыптанып өнүгүп өөрчүп отуруп бүгүнкү күндө кыргызстандын телерадио чөйрөсүнүн флагманына айланды деп айтууга толук негиз бар экендигин утркнын токсон жылдык мааракесинде президент садыр жапаров баса белгиледи доор алмашып заман оошуп өлкөбүздө кандай гана өзгөрүүлөр болбосун өзөгүңөрдү жоготпой жогоруда аттары аталган залкарлар чапкан жол менен келе жатасыздар ар кандай қырда алдар болып, башыңардан қара булут айланып коомчулук жамғырдай ә, сын жаадырган учурларда дағы сынған жоқсыңар. Бірок баардыгыбыз ой мүддөөбүз мамлекеттин бүтіндігі болғанын, алған багытыбыз бір екенін сезгенден кейін бір біргіші өз керек мамлекет башысының тескемеси менен утркга өз малында реформа жасоо менен катар шарттарды түзіп беру милдети коюлуп тапта жаңы түзүм іштеліп чыгып бірін-бірі қайталаған бөлімдер ғысқартылып, контент үшін қаржат бөліу, емгек ақылары жоғырлату масалелері чечіліп, оптимизацияланды Мұрда корпорацияның жылдық бюджети миллион болсо кейін үчүн миллион сом Мұна еме мыңдан арыдағы біздің биздин тұрған жүк атқара турган милдеттер оңой эмес да мына азыр біз улуттук деген статуска ээ болуп мына улуттук уңгудагы контентибизди жакшыртууга бел байлап атабыз улуттук биринчи канал өзүнчө чоң редакция болып түзүлүп азыр толугу менен эфирдик торчосун оңдоп атышат Біз негізінен ушу улуттук идеологияны жүргүзө турган мамлекеттин елінің тарбиялай турган руханий жақтан дем бере турган мындай көрсөтүүлөргө басым жасайбыз ушул жагынан контент боюнча дагы бир топ изденүүлөр болуп атат утркнын токсон жылдык майрамы бул каналдын кызматкерлеринин гана майрамы эмес ал кыргызстандын бүткүл калкынын майрамы анткени утркнын кызматкерлери кыргыз элинин салт санаасын маданиятын тарыхын сактоочулар дайыма мамлекеттик баалуулуктарды жайылтып калктын өлкөнүн кубанычын жана кайгысын бөлүшүп келет айжан омолдошева азамат кыдыр токтоев ала тоо жыйырма төрт жума кайрык